Ассаламу алейкум, Талас тургундары, асыл тукум койлорду багуучу бир туугандар! Мынакей, мен сиздерге 330 миңге алынган арашан козусу боюнча тартып берип коелу. Ушул күрөң, могу күрөң козу, туугандар, 330 миңге келди. Азыр бунун таржымакалдарын айтып берем. Адилет, бул канча ай болду? 3 ай толот 2 күндөн. 2 күндөн кийин 3 айлык болот экен, туугандар, 3 айлык болот экен. 330 миңге келди. Мынакей, бунун атасы кайсы атасы? Статус. Статустун баласы, Статустун баласы. Мунун аты Принц деп коюлган экен. Принц кочкор. Буюрса, келечекте баралына жеткенде сатыкка чыгарабыз сиздерге. Бунун жанагы агасы канчага кетти эле ушул? 36 000 доллар. Ушул Принцтин атасы, то есть агасы 36 000 долларга Казакстанга сатылган. Мына ошонун иниси. Бунун атасы аты эмне эле? Статус атасы. Статус. Анын баасы канча эле? 50 000 долларга бербей. 50 000 долларга бербей койгон экен. Ушул Принцтин атасын 50 000 долларга бербей койгон экен, туугандар. Мынакей, туугандар, негизи эле кой болобу, ат болобу, уй болобу, негизи сандан сапатка өтө турган мезгил келди, туугандар. Канча деген бери сапаты жок малды багып, бүгүн жайыттар өсүп жетишпей атат. Андан көрө мынакей ушул эле бир эле немени караңыздар, канча миңдеген доллар. Ушул эле ошол чөптү, жемди жейт. Бунун ордунда канча деген кой, канча деген багуу, канча деген мээнет. Ушундай асыл тукумдарга өтсөңүздөр, негизи, кудай буюрса, келечекте жакшы болот деген үмүттөбүз да, туугандар. Кудай буюрса, эгер кимге эгер ушул козулар кызыктырса, келечекте алам деп же болбосо тукум алам деп, төмөндөгү номерге байланышасыздар. Кудай буюрса, сиздерге да дагы бир чоңоюп калгандан кийин бир убакытта келип тартып кетебиз, кудай буюрса. Арашан козу 330 миңге алынган. А бунун жанындагысычы? Жанындагысы. Булар да арашандар. 100 миң тегереги. 100 миңдин тегерегинде алынган кочкорлор экен. Ушунун эң арасында кымбаты мынакей ушул Статустун баласы. Бул да Статустун баласы. Кайсы? А, бул да Статустун баласы экен, э? Могу үчөө Статус. Бул да Статустун балдары экен. Мына Статустун балдары 50 000 долларга берилбей аткан арашанский кочкордун балдары. Лайк басып коюңуздар, туугандар. Кимде ким кызыгып алам деп калган болсо, номериңиздерди калтырып коюңуздар, сиздерге да таап беребиз.